Birinci yılda Jogorku Kengeştin alına mitinge çıkıp birlikte güç menen basıp aluuga çakırgan jarandar anıktaldı. Bul tuuralu İçki İşter Ministerliginden kabarlaştı. Aga layık 9 minuttuk audionu taratkan jaran Balıkçı şaarının 39 jaştagı turgunu jana al uçurda Küy oblasında jaşap jatkanı belgülüü. Aga karata Jazık Kodeksinin birlikte güç menen basıp aluuga açık çakırık taştoo беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Ошондой эле тартип сакчылары өзүн чоң казат деп атаган кыймылдын катышуучусу Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунун учурда Москва шаарында жашап жаткан 32 жаштагы тургунуна да кылмыш иши козголгонун кабарлашты. Ал 17 июнда WhatsApp аркылуу ак үйдү өрттөп салыш керек деген аудиону таратууга шектелүүдө. 2020 жылдын 17 июнь күнү ИИМдин тергөө кызматы тарабынан аталган факты боюнча Кыргыз Республикасынын Жазык Кодексинин 310-беренесинин 2-бөлүм 1-пунктундагы белгилер боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Азыркы учурда сотко чейинки өндүрүш боюнча тиешелүү соттук лингвистикалык экспертизалар дайындалып, жогоруда көрсөтүлгөн жарандарды кармоого багытталган тергөө жана ыкчам иш-чаралар жүрүп жатат. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги эскертет. Атайылап жалган маалыматты тараткандар Кыргыз Республикасы мыйзамдарына ылайык кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Ички иштер министрлиги жарандарды интернетте, WhatsApp мессенджеринде кандайдыр бир чагымчыл билдирүүлөрдү таратуудан алыс болууга чакырат жана ушуга окшош фактылар боюнча ички иштер органдарына 102 телефону аркылуу кабарлап коюңуздарды суранат. İçki İşler Ministerliğinin bu resmi bildirisi çıkar menin geçeye geçinde Çongazat Kıymılı'nın liderleri Facebook barakçası arkulu tüz efirde kayrılığıca saşıp andalarga karata çağın boğup jatkanın bildirişti. Birlikte güç menin basu aluğa çakırık taştağandar alarga çeşesi jok ekenin. Jana bul çağımdı alardın Kıymılı'n jamanattı kılgısı gelip jatkandar jası odo deşetalar. Aytımdarında bul iş korrupciyaga malıngandardın hareketi boluşu toluk mümkün. Biz bu taratılatkan malumatka hiç kanday çeşeyiz jok. Biz bunday malumatı taratkan emes biz. Bizde bunday oylor bolgon emes. Bolboyt hiç kaçan. Bizdin maksatlarımız tap takır başkada. Kaçan kança yolu aytkanbız dağı bir ret kaytarılıp ötölü. Biz hiç kaçan hiç kimdi mıyzamsız işlerge çakırgan emes biz çakırbayız jana özübüz oşonun barın hiç kaçan jasabayız. Oşonu silerge açık aykın aytıp koyolu. Силер эгер де бизди колдосоңор ушундай провокацияларга алдырбагыла, кошулбагыла, алданбагыла эң негизгиси. Биздин суранычыбыз ушунун бардыгы атайын жасалып атат. Чоң газапты жок кылуу максатында. Эске салсак, быйыл 2 мартта болгон митингде да анын бир катар уюштуруучулары бийликти күч менен басып алууга аракеттенүүгө шектелишип, 4 киши УКМКнын тергөө абагына камакка алынышкан. Алардын арасында мурдагы депутат Каныбек Осмоналиев да бар. Ал камактагы саясатчы Садыр Жапаровду колдоо боюнча митингди алып барган. Жапаровду бошотууну талап кылган митингдин соңунда чогулгандар менен милиция кагылышып, окуя таш ыргытуулар менен коштолгон. Тартип сакчылары митингдин катышуучуларын күч менен таратып, 170ге жакын адамды кармап, алардын бир тобу масса Başalamandıka ayıp dalışkan. Al arada 29 iyunda Jaşıldar Partiyası da Alatoo Borbordu ayantında jarandık akça ötkörüügö belsenüüdü. Anda alar 20 talapты жазып даярдап коюшуптур. Арасында чегара маселесин чечүү, өзгөчө абал мезгилинде иштеген укук коргоо органдарынын кызматкерлерине компенсацияларды төлөп берүү, жогорку кеңешти таркатуу, экономикалык кризистен чыгып кетүү программасын иштеп чыгуу сымал пункттар бар. Бирок учурда коомчулукту кооптондурган дагы бир чоң көйгөй турганы бышык. Ал коронавирус илдети күндөн күнгө көбөйүп жайылып жаткандыгы. Ак халатчы Андар күнүгө социалдык аралыкты сактап, обочолонуу зарылдыгын зар какшап айтып жатышат. Андыктан дал ушундай өзгөчө кырдаалда мындай массалык иш-чараларды уюштурууга канчалык негиз бар деген суроо жаралбай койбойт. Анын үстүнө уюштуруучулар өздөрүнүн социалдык баракчалары аркылуу каалоочулардын баарын келип катышууга чакырышууда. Ал арада кечээ Чүй облусунун Аламүдүн жана Сокулук райондорунун бир нече тургуну жерди трансформациялоону талап кылып өкмөт үйүнүн алдына митингге чыгышты. Буга чейин министрлер кабинети парламенттин кароосуна 2009 жылдан кийин турак үйлөр курулуп кеткен сугат жерлерди мыйзамдаштыруу боюнча документ киргизген болчу. Ал биринчи окууда каралып, бир топ депутаттар тарабынан сынга да алынган. Документ учурда экинчи окуу режиминде тармактык комитеттерде каралууда. Наразы тарап алардын талабы аткарылбаса митингдер улана берерин айтышууда. Баарынан кейиштүүсү видеодо көрүнүп кандай митингге чыккандар медиктер айтып жаткан социалдык аралыкты сактап жатканы байкалбайт. Акмарал Сабатар, Самат Төлөтахунов, НТС.